Аксай айылынын тургуну 5 баланын атасы Зайырбек Кадыров 16-сентябрда тоодон жылкысын айдап келе жатып, куралдуу жаңжалга туш келген. Ошол учурда 26 жылкысы жана автоунаасы Тамдык чек ара бекетинде калып кеткен. Унаасы талкаланып жараксыз болгон. 26 жылкысынын 13-ün тажик тарап жаңжалдан кийин кайтарып берген. 13 жылкысынан дагы деле кабар жок. Мен Кадыров Зайырбек, ушул Аксай айылынын тургуну болом. Канча бала бар? 5 баланын атасы. Эми баягы жаңжалдан кийин азыр Аксайда жашоо кандай болуп атат? Балдар эмне деп атат? Балдар эмне кылып атат? Азыркы учурда балдар мектеп жок. Онлайн сабак өтүп атат. Анан Аксайдын ичинде эл барында бар, жогунда жок. Бир 20% эл бар да эми. Коопсуздук маселеси кандай болуп атат? Коопсуздук жөнүндө ойлонуп атышабы эми? Коопсуздуктар жакшы эле пока азырынча. Анан баягы элдин азыр основной келбей атканынын себеби мына ушу 39-протоколго кол коюлган. Өзү бардыгы эле билет аны. Ошол 39-протокол мына Капчык Айбектен жол берилиш керек да. Тажиктер кол салып береби деген бир же кыргыздар өзү жол бербейбиз деп тополоң кылып бериши мүмкүн да негизи. Ошол боюнча эле ушул кооптуу жер эле ошол да. Анан калган элдер келейин дегени менен үй жок. Үйлөр бүт элек азыр. Эми жашоо акырындап өзгө калууга келип атабы эми? Келип атат. Сексекин өз калыбына келип атат. Биз үйдө жашап атабыз, Аллага шүгүр. Анан ошол баягы жаңжал күнү болгон жоготуулар, компенсация жөнүндө айтылдыбы, эмне болду? Жок. Төлөнү берилет эми ошол маалда келип өздөрү баягы тергөөчүлөр келип жазып кол койдуруп алып кеткен боюнча биздин колубузга эч кандай мына ушунча сумма төлөнүп берилет деп берилген эмес. Берилди. 200 миңден акча берилди. Үйгө снаряд түшкөн эле берилгенден кийин мен өз калыбына келтирдим. Ошо уруш күнү менин портерим талкаланган. Ошо урушка биз билбей кирип келгенбиз, мен тоодон келип ушул калып кеткен жарым жылкыны алып төлөп бере элек. Ал жөнүндө төлөп беребиз деп да айта элек. Канча мүлкү? Бир портер жазып кеткен. Общий 26 баш жылкы айдап келгенмин, анын 13 чыкты, 13 жок. Тең жарымы жок да эми. Эми мына быйылкы жыл оор болду. Келерки жылга эмне үмүт кылып атасыңар? Кантип атасыңар? Элдин ниети эмне? Күткөнү эмне? Элдин эми Аксайды таштап кетиш негизи кыйын биз үчүн. Биз Аксайды Кудай кааласа таштап кетпейбиз. Ушул жерде жашайбыз эми. Бул коңуш экен да, булар жашайт. Просто ушу коридор берип койбосо экен деп элдин тынчсызданып аткан жери эле ушу коридордо. Мына тажик кожоялуу менен варыкту бириктирип койбосо экен деген неме. Эгерде биригип кетсе, билбейм, биякта эл жашайбы, жашабайбы аны билбейбиз. Эми чындыгында буларга жолу бар да, бир эмес, 2 жолу бар. Буларга 3-чү жолдун кандай бир кереги бар? Такташ жаңы жылга чейин Аксайды менен варыкту такташ кыйын го. Дагы билбесем эми президент жакшы иштеп атат, мүмкүн чечип коёттур. Эл президенттен чындыгында Садыр Жапаровдон элдин үмүтү чоң болуп атат. Жакшы иштеп атат эми менин жеке оюм. Анан мындай кылып берет, анан берип берет деген пока оюбуз жок. Президенттен чындыгында үмүт чоң. Такташ жаңы жылга чейин Аксайды менен варыкту такташ кыйын го. Дагы билбесем эми президент жакшы иштеп атат, мүмкүн чечип коёттур. Эл президенттен чындыгында Садыр Жапаровдон элдин үмүтү чоң болуп атат. Жакшы иштеп атат эми менин жеке оюм. Анан мындай кылып берет, анан берип берет деген пока оюбуз жок. Президенттен чындыгында үмүт чоң. Чыгырлар тактап берет. Чыгырлар жакшы тактап берет деп үмүттөнүп турабыз эми пока. Чыгырлар жакшы тактап берет деп үмүттөнүп турабыз эми пока.